Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи ва салату ва саламу расулилlah. Көпчүлүк адамдар мындай деген сөз айтышат. Динсиз жашоого болобу деп. Динсиз деле жашайбыз го деп айтышат. Биз жашап көрдүк динсиз. Кайсы мезгилде? 70 жыл социалисттик доордун мезгилинде. Зордуктун, зомбулуктун, коркутуунун жана күчтүү башка идеологиянын астында. Жашап көрдүк, аны сездик. Ага өзүбүз күбөбүз. Тилекке каршы кээ бирки адамдар жок. Ошол деле жашоо жакшы жашоо экен. Азыр эмнени көрүп атасың деп айтышат. Бирок ал адамдар алар ички дүйнөнүн жашоосу менен жашап көрбөгөн адамдар. Алар бир гана материалдык жашоо менен гана кумар толтурган, кумар жандырган адамдар. Ал эми чыныгы инсан болуп, ички жашоосу менен акыл сезим, ана акыреттик жашоо жөнүндө ойлонгон адамдар үчүн бул жашоо эмес. Бирок биз адамзат тарыхында көрүп келебиз. Адамдардын кайсы бир бөлүгү динсиз жашап өтүшөт. Бирок сиз кантпеңиз, адам кандай болсо дагы ал ичиндеги болгон жеке дини менен жашайт. Жеке дини бар ар бир адамдын. Качан инсан жогору жактан асмандан сунулган динге баш ийбеген болсо деле, аны жактырбаган болсо да, аны тоготпогон болсо да, ал өзүнүн жеке динине келип жашайт. Ал өзүнө дин куруп алган. Ал өзүнө дин тургузуп алган. Анын дини эмне? Анын дини балким кайсы бир адам үчүн байлык, кайсы бир адам үчүн таттуу оокат, тамак аш, кайсы бир адам үчүн, эркектер үчүн болсо кайсы бир катын, кайсы бир бузуку катын болсо кайсы бир эркек ага дин болуп калган. Кайсы бир адамга мансап, бийлик дин болуп калган. Алар ошолорду бийик тутуп, ошонун аркасында максат, үмүт куруп жашап өтөт. Бирок мен айтамын, эч бир адам динсиз жашай албайт. Биз жогору жакта түшүнгөндөй, эч бир адам динсиз жашабай турган болсо, анда эмне үчүн адамдар баары асмандан сунулган мыйзамга келбейт? Эмне үчүн? Эмне үчүн биз бирикпей атабыз? Ошол көрсөтмөгө биз колдонуп, ошол көрсөтмөнү жашообузду, дүнүйөбүздү дагы, акыретибизди дагы тургузбай атабыз. Ооба, биз динсиз жашай албайбыз. Динсиз жашаганга такыр болбойт. Себеби дегенде биздин табиятыбыз менен кошо бул куюлган. Ошондуктан Индияга барсаңыз, уйду карап, ушул менин кудайым деп чөгүнгөндөрдү көрөсүз. Кытайга барсаңыз, сөлөкөттү жасап, ушул менин кудайым дегендерди табасыз. Эгерде сиз жер бетиндеги кайсыл жерге барбаңыз, адамдар кайсы бир нерсеге ишеним тутуп, анын аркасынан эмгекке, амалга баргандыгын көрөсүз. Мына ошол дин аркасында келет. Ишеним аркасында келет. Урматтуу менин бир тууганым, адам динсиз жашай албайт. Адамга дин берилбесе, ал өзү ойлоп табат. Себеби дегенде анын табиятында бар. Ал колу менен жасайт. Колу менен жасап, мына ушул акыйкат деп да айтат. Бирок биз жогору жактагы көрсөтүүлөрдө таанышканбыз. Дин эмне дегенде, дин бул асмандан жерге жиберилген окутуу деп. Окуу бул. Улуу окуу. Жараткандан сунулган окуу. Пайгамбарлар көтөргөн окуу. Периштелер ташыган окуу. Китептерде сакталган окуу. Кыяматка келгенде бизге далил болгон, күбө болгон окуу. Мына ошол чыныгы дин. Адамдар динсиз жашай албайт. Адамдар өздөрүнүн адамдык коомдошуп жашоодогу эрежелеринде динге муктаж. Себеби дегенде адамдардын табияты, аң сезими, туюму ар кандай. Алардын укугу бар, алардын милдети бар, алардын баалуулуктары бар, алардагы адеп ахлактар бар. Аларды эмне жөнгө салат? Дин жөнгө салат. Адамдардын ортосундагы болгон аласа бересе бар, аларда соода сатык бар, аларда буюм тутуу бар, аларда мурас калтыруу бар. Буларды ким жөнгө салат? Адамдарда баш кошуу бар, адамдарда бала көрүү бар, адамдарда өлүп мурас таратуу бар, адамдарда талак берип ажырашуу бар. Буларды ким жөнгө салат? Адамдарда акыл сезим,
илим билим бар. Адамдар көпчүлүгү келип туруп ойлойт. Жарыкчылыкта асман жердин ортосунда жападан жалгыз адам төрө деп. Жок, урматтуу бир тууганым. Аллах Таала бар, адамды төрө кылып жараткан. Анын астында биз ал мыйзамсыз жашай албайбыз. Ал улуу жаратуучу бизге мыйзам берип, ошол мыйзам менен жашагын деп сунган мыйзамды биз четке кагып, өзүбүздүн 600 граммга жетпеген акылыбыз менен мыйзам түзүп алып бактылуу болобуз деген болсок, анда биз толугу менен адашкан болуп саналабыз. Андыктан биз айтабыз, динсиз жашогонго болбойт. Эгерде биз динсиз жашайбыз деген болсок, анда өзүбүздү өзүбүз адаштырган болобуз. Андыктан сиз менен биз бул маселеде дагы токтолуп, кененирээк мүмкүн кийинки кездешүүлөрдө дагы баарлашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.